Ай, арбаңыздар. Мен атым Сейтек Қашқынбай. Бүгін мен сілерменен кесіп жөнде сөз қылсам да ойлы отырам. Таятамның бір, мұндайша айтқанда бір хоббисі бар болчу. Бычақ таптачу. Елдер деген жылқы таптайды, мал тапташат. Мысалы, толуайсыншы жылқыға баа берген болса, таятам бычаққа баа берет болчу. Моу бычақ моундай өгөө менен курчутулуп тур. Моундай курчутулуп тур, ошон үчүн моу бычак анчалык сапаттуу эмес, же болбосо моу бычактын болоту жакшы бышпай калыптыр, жакшы чоюлбай калыптыр, жакшы ийленбей калыптыр деп айталчы жана ошого жараша өзүнүн да бычак коллекциясы болот. Арине, бул Советтер Союзунда жүргөн киши болгон үчүн азыркыдай мисалы мүмкүнчүлүк болгон эмес. Мисалы мен өзүм 12 жылчалык Токиодо, Жапанда жүрүп, ошол хобби мисалы менде да бар, айрым бир маанидечи. Мен да коллекция кылып, ар түрлүү бычактарды мисалы бүгүнгүгө чейин менде топтоп жүрөм. Бирок таятамкы сөздүн ачыгы менчелик көп эмес эле, бирок бычакты ошол учурда ошондой болсо дагы мындай жакшы түшүнчү экен да. Биз таятам менен ошо мен 6 жаштарымда эсимде тегин Советтер Союзу бузулганга чейин өзгөчө таятам өзбектин чус деген бычагын жакшы көрөт эле. Андан сырткары бир топ мындай канжардын да түрлөрү болот эле, бирок ошол чус деген бычакты атайын ошону алганы биз маалымалы менен Өзбекстанга мисалы Паргана өрөөнүндө өзгөчө. Анжиянга, Наманганга же болбосо тээ Парганага чейин, азыркы учурда муну Фергана деп айтып жүрүшөт. Ошого чейин барып, ошо бычак жасаган пычок, өзбек пычок деп коет. Өзбек бычакты жасаган усталар, зергерлердин ошондой устаканаларына барып, ошолорду мындай көрүп жүрөт элек да. Анан кийин эми ал убакта мен жашмын, бирок көп деле түшүнө берчү эмесмин. Бирок мен ушул нерсени кийинчерээк, мен мына 20дан ашкандан кийин ошол бычак таптоо өнөрүнө мындай көңүл бура баштадым да. Анан кийин жакында эле дагы бир окуяны айтып берейин. Мага мен негизи жапон телевидениясы менен бир топ кызматташып турам. Жакында эле бир заказ түшүп, дагы бир Өзбекстанда тартылган бир документалдуу фильмди өзбек тилинен жапон тилине которуп берчи деп жөнөттүр. Анан 45 мүнөттүк болгону. Ошону которуп атсам дагы ал жерде дагы ушул кызык нерсе бар да, бул бычак жасаган кесипке окшогон дагы бир чөйрө. Бул өзбектердин матолору деп коет, мындайча айтканда материал, чүпүрөк, өзгөчө атлас, адорас деп коет, шои деп коет өзбектер. Ошондон жасалган чүпүрөктөрдү жасайт. Бул деген карасам ошол жерде 10 муундан бери ошону жасап жүргөн бир устат шакирттерин бир мындай цехи бар да. Ошол жерде алар ийне жибине чейин муундан муунга өткөрүп ушул бир нерсени жасап жүрөт. Бул эмне жөнүндө айтып атат? Бул деген нерсе өзгөчө. Могу биз кыргыздар айтып жүрөбүз, кыргыз менен жапон окшош, биз моундайбыз, биз мейман доспуз деп айта беребиз. Бирок сөздүн ачыгы жапон менен кыргыз анчалык деле окшош эмес. Жапондон дагы жапонго окшош бул өзбек. Өзбек деп айтып атканда арине мен тарыхый көчмөн Чыңгызхандын урпактары, Шейбандын балдары өзбек жөнүндө айткан жокмун. Мен бүгүнкү өзгөчө мындай перс маданияты ошол түрктөшүп калган өзбектер жөнүндө мындай отурукташкан калк жөнүндө айтып атам да. Бул деген нерсе ошол эле бычакты айта турган болсок, ошол бычакты дагы муундан муунга канча тээ илгерки ата бабалары жасап, ал өнөрдү баласынан баласына берип мындай берип келет да. Бул деген нерсе, бул бычак же болбосо ошол мен айтып кеткен азыркы атлас, адорас, шои менен эле чектелип калбай, бул ошол самсаканан алалыбы, же болбосо Навайканан алалыбы, же болбосо ошо бүгүн азыр мынау кыргызга да аябай таркап кеткен могу аш жасоо маданияты, мындайча айтканда пало жасоо маданияты, бул кесип нерсе. Бул деген нерсе
Өзбекте муундан муунга берилип, бала атадан балага берилип келген мындай бир ардактуу кесиптер да бул, ар түрлүү кесиптер. Ушул мааниде айтканда өзбек менен жапондун окшоштугу дегенде жапанда дагы айталы саке дейли, мындай жапандын күрүчтөн жасалган, мисалы бозосун айталы, буларда муундан муунга жасап келип жүрөт. Же болбосо ошол эле лагманды айталы, жапандын рамен деп коет. Бул раменди жасаганда деле жапандарда бул жөн эле мындай эле мындай рецепти сактап туруп эле жасап койгон техникалык гана жөн эле тамак эмес, бул ошол мээримин берип ошол кесипке. Биз билебиз э, каратэдо, кендо, яйдо, айкидо деп жүрөбүз. Бул жерде до деген нерсе бул жол деген нерсе да. Ошол сыяктуу булар раменге дагы рамендо деп ат коет. Бул деген нерсе ошол кесипке көңүл буруп, ошого мээримин чачып, ошол кесипти мындай ардактап, ошондон нан жеп, ошону ыйык көрүп, өмүр бою ошого берилип, ошол кесипти мындай ийине жибине чейин толук билген нерсе бул кызык нерсе да. Ошол сыяктуу булар жапондордо дагы ар бир чөйрөдө булар мастер келип, ошону ийине жибине чейин билет. Анан мындай карап көрсөм, негизинен бул кесип менен бул капитализм, мындайча айтканда эркин соода, бул эркиндик, соодага болгон эркиндик, соодагерге болгон сый, бул бирөөнүн мүлкүнө, бирөөнүн менчигине болгон кол тийбестигин сыйлоо деген ошондой маданияттын бар экендигинен кабар берет. Бул деген нерсе бирөөнүн рыскысын алба, бирөөнүн рыскысын тартып алба деген нерсе. Бул кесип менен капитализм, кесип менен либерализм, кесип менен бул бирөөнүн мүлкүн сыйлоо, бирөөнүн ырыскысын сыйлоо деген нерсе дос катары мындай эриш айкак жүрөт экен. Бул акыркы мезгилде мен ушуну түшүнүп атам. Эмне үчүн дегенде, эмне үчүн бул кесип ушундай бөлүнүп так болуп калды деп ойлосоң, акыркы мезгилде мындай терең ойлонуп көрсөм, ушунун себеби кесипти кесип кылып, мындайча айтканда бүгүн политологияда айтылып жүргөн мисалы labor division деп коет. Бул разделение труда орусча айтканда мындай ар бир кесиптердин мынтип системдеши отуруп калышына бул себеп болгон нерсе бул ошол капитализм. Ошон үчүн бул кесип бул өзүнөн өзү эле пайда болбой, ошого жагымдуу шарт түзүп берген нерсе бул келип эле ошол капитализм экен. Бул деген нерсе бизде айтылып жүрөт. Мына кыргызда деле белгилүү сөз бар, пайгамбар айтты дейт, 10 рыск болсо анын 9 бул соодада дейт. Бул деген нерсе соодагерге илгери керуенде баратканда каракчы да тийген эмес, негизи колдон келишинче соодагерге мындай сый урмат көрсөткөн нерсе бул калган, бул бир өзгөчө нерсе да, бул ошондон келип чыгат. Эми кесип жөнүндө айтып калдым. Өзүмдүн негизги тажрыйбамда кандай болуптур деп, мисалы өзүмдүн жашоомо да карап көрөм да, мен арыйна мына кыргызда бизге капитализм киргенине мына 27 жыл 28 болуп отурат. Өзгөчө бул 93 жылдардагы бизге Кыргыз Республикасында мындай радикалдуу либералдык экономикалык реформалардын жүрүшү мына биздин кыргыз коомундагы сөздүн ачыгы. Бүгүн мына өзбек коомуна же болбосо ошол салттык өзбек коомуна же болбосо азыркы жапандагыдай эмгектердин так бөлүнүп калышына окшош шарт түзүп, бүгүнкү күндө мисалы кыргыздарда мындай ар бир кесип, мисалы бүгүн эле көрүп отурабыз, кыргыз футболу канчалык секирик жасап атат. Бунун дагы бул дагы ошол капитализмдин, либерализмдин шарты менен бүгүн ошол эмгек өзүнөн өзү системдешип, ошол жака инвестиция кылган адамдар мындай өсүп атканы дагы бул ошонун шарапаты. Ошол эле учурда бүгүн мына кыргыз коомунда бийик-бийик үйлөрдүн түшүшү, куруучулардын пайда болушу, соодагерлердин пайда болушу бул дагы алыскы перспективада, эгер тарых узара турган болсо ушул бойдон. Бизде дагы ошондой болуп, ар бир кесип профессионалдык деңгээлге жетип, ошол кесиптен нан таап, ошону ардактап, мынандай баягы Конфуций айтмакчы, тенша ушуаң дейт. Бул деген нерсе бул кесип, бул кесипке караганда ыйыгыраак же болбосо бул кесип биринчи орунда туруш керек деген нерсе болбойт. Ар бир кесип ардактуу болуп, экинчи категорияда кесип болбойт дегендей болуп, моундай отурукташып келишине алып келет да.
Эми ошол доордо өзүм жөнүндө айта турган болсом, менде негизи мен бүгүнкү күндө диплому бар, эки дипломум бар, эки кесиптин ээсимин. Биринчи кесибим мен чыгыштаануучумун. Чыгыштаануучу, анын ичинен дагы негизгиси мен Кытай позмун. Экинчи кесибим менде дипломум бар, мындайча айтканда саясаттануучумун, политологмун. Бул сөздүн түз маанисинде, себеби дипломумду мен илимими бүт Жапанда жактадым. Ал эми Кытай боюнча биринчи кесибим боюнча айта турган болсом, негизи ушул кесипти мен 8-нчи класстарда мындай сүйдүм да. Ага чейин бул ушундай кесип бар экени жөнүндө мындай интуитивдик сезип жүрдүм, бул кызык нерсе деп. Өзгөчө моп перестройка доорунда туш келди. Анан кийин ошол учурларда мен ушу чыгыштаануучу болушум керек экен деп өзүм ичимен ошону сезип, анан кийин ошол сезимим сүйлөмгө айлана баштады. Негизи мен чыгыштаануучу болом, Кытай таануучу болом деп ошондо 8-нчи 9-нчу класстарымда мен чечкеним эсимде да. Себеби классташтарыма ошондой эле ачык айтканым бүгүнкү күнгө чейин. Дагы деле азыр эле айтып берген сыяктуу мындай эсимде бар. Бул жашоомдогу момент эч качан унутулбайт. Анан кийин жашоодо негизи оюмча ким кайсы кесипке кантип келип калат, оюмча ар бир адамдын тарыхы ар башка болушу керек. Бирөөлөр бул кесипти аркалап ошол кесиптен ээси болом деп аракет кылып көрөт, бирок кайсы бир убакыт өткөндө түшүнөт, бул кесип бул меники эмес окшобойт, менин миссиям, тарыхый миссиям, жашоодогу жолум башка окшобойт деп, мисалы башка кесиптерге кетет. Бирөө тетирисинен бул кесипти сүйөт, бирок башка кесип колунан абдан жакшы келет буга караганда дагычы. Же болбосо бирөө бул кесипти жакшы көрөт, бирок аргасыздан бул кесипти кылып жүргөн учур дагы болот. Ошон үчүн бул ар түрдүү нерсе да. Бирок өзүм жөнүндө айта турган болсом, негизинен бул кесипке мен рационалдык тандоо кылбаппын, ойлоп көрсөмчү. Бул рационалдык тандоо деген бул дагы эле ошол саясат таанууда, экономикадагы бул теория. Бул деген нерсе адам бардык жерде биз кыздар менен жүрөбүзбү, кыздар жигиттер менен жүрөбү, же болбосо биз бирөө менен достошобузбу, негизинен биз буну түшүнбөгөн менен маанисинде биз адамдар сөзсүз бир рационалдуу болобуз да, ошо менен достучулуктан биз канчалык пайда табабыз, же ушул кыздан же ушул жигиттен биз канчалык пайда көрөбүз деген нерсени биз аң сезимибиздин тереңинде мындай түшүнөбүз. Бирок буну биз сөзсүз эле мындай түшүнүшүбүз мүмкүн эмес, себеби буну кээде интуитивдик жактан сезебиз да. Бирок мен өзүм чыгыштаануучу болом деген кесибими мен ушундан пайда таап калам деп эч качан ойлобопмун. Себеби дегенде мен дагы деле айтам, ушу күнгө чейин адам башы менен жүрөгү менен ойлойт депчи. А бул кесипти мен жүрөгүм менен ойлопмун. Ошондуктан мага башка дагы сунуштар түшкөн. Азыркы учурда могу кесип моду болуп атат, азыркы учурда могу пайдалуу кесип экен, ушуну тандабайсыңбы, көбүрөөк нан табасың деген сунуштар учурунда болгон. Бирок мен анда мындай зомбидей болуп эле, жок, мен ушуну жакшы мааниде айтып атам, зомбидей деген. Ушул кесипти мен жакшы көрөм деп мен ошо жака эле мындай түптүз кеткеним эсимде да. Анан кийин ошентип мен кытай тилди өздөштүрүп кытайда да окудум. Анан кийин кытайда жүрүп ал кесиптин артынан мен мисалы көбүрөөк жапон маданиятына дагы көп мындайча мындай жолуктум да. Себеби дегенде мен көп жапон балдары менен окудум, күнүгө катташтым алар менен. Анан мага дагы бир жаңы дүйнө ачылды. Мен чыгыштаануучу болгон үчүн бул дүйнө мага дагы абдан кызык болду да. Абдан ыймандуу элдер, абдан мындайча айтканда сөзүнө турган, абдан кичипейил, анан абдан сарамжал кишилер экен. Негизинен кесип жөнүндө сөз кыла турган болсом, өзүмдүн тажрыйбамды кошуп айтсам, бүгүнкү күндө менде кыскачараак токтотуп мындай топтоп айта турган болсом, менде ушундай тажрыйба, пикир, ой бүгүн пайда болду. Көңүл бурганыңыздарга чоң алкыш.